Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, урматтуу калайык калкым, амансыздарбы? Биз сиздерге азыр Кадамжай районуна караштуу Кара Дөбө айылындагы 36 сотик үлүш жер сатылып жатат, ошону сиздерге көргөзөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар. Мынакей, жапжашыл болгон ушундай 12 жылдык бак дарагы жетилген мөмөлөрү сатылып жаткан. Буюрса, ушул үлүш сатылып жатат. 200 түпкө жакын слива багы бар. Андыктан алуучулар экрандагы номерлерге звонок кылып, толугураак маалымат алсаңыздар болот. Ал эми эң эле кызык жери, баасыны сурап билгиңиздер келсе керек. Баасы 1 100 000 сом. Албетте, кеми да болот, реальный алуучулар болсо, кеми да болот. Караңыздар, мынакей, королордон бери көрүнүп турат, кандай сонун келишкен, түбүндө бедеси дагы бар. Эмнеге кымбат дей турган болсоңуздар, бул жерге болгону суу куюш керек, дарысын себиш керек, мөмөсү бышканда терип сатып, акчаны жыйнап алыш керек. Ошондуктан баасы мынакей 1 100 000 сом. Албетте, кеми болот, реальный алуучуларга гана, ала турган адамдар гана звонок кылып, толугураак маалымат алсаңыздар. Караңыздар, суунун башында, суудан проблема болбойт, каналдын эле мындайча айтканда астында. Ошондуктан ала тургандар болсо, батыраак кайрылыңыздар, себеби сатып алган акчаңызды бат эле чыгарып алыш мүмкүнчүлүгүңүздөр бар, иншалла. Андыктан батыраак шашылыңыздар.